Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу мекендештер! Мен бүгүн сиздерге биздин Forever Aloe Vera продукциясынан RG+ деген продукция боюнча сиздерге айтып бермекчимин. Бул эмне болгон продукция? Бул L-аргинин жана антиоксиданттар, то есть L-аргинин плюс еще антиоксиданты, биздин организмге эң керектүү витаминдер жана минералдар. Ферит Мурат 97-жылы ушул L-аргинин жана оксид азотту ойлоп чыккан үчүн Нобелевский премияга ээ болгон. Мына бул RG+тун составында L-аргинин жана оксид азот бар. Эмне себептен биздин организмге L-аргинин керек? Бул биринчиден, биздин кан тамырларыбызды жумшартып жана кеңейтип жана канды жакшы айландырат. Оксид азот болсо, биздин каныбызга кислород керек. Эгерде каныбызга кислород жетишпесе, анда көптөгөн оорулардын себепкери дагы болушу мүмкүн: инсульт жана инфаркт, жүрөк оору, давление дегендерге дагы сөзсүз түрдө мынакей L-аргининди ичүү өтө зарыл. Мисалы, без операция кайра биздин кан тамырларыбызды без шунтирования өзүнө келтирсе болот. Ал үчүн мына L-аргининди, RG+ту ичип, өз убагында ичип туруш керек. Биз 30 жаштан кийин биздин организм L-аргинин бөлүп чыкпай калат. Ошол себептен биздин кан тамырларыбыз ничкере баштайт жана жумшара баштайт, и кан айланышыбыз дагы өтө начарлап, акырындай баштайт. Ошондон улам бизде жүрөк оору жана давление пайда болуп атат. А эгерде өтө ничкерип кеткен кан тамырларыбыз, медиа кан тамырлары оңой эле жарылып кетсе, давление болгондо, анда ол инсультка алып барат, тромбтор пайда болот. Тромбтор дагы биздин кан тамырларыбыздан өтпөй калса, анда бул приступ берет дагы, инфарктка жабыркашат да. Ошол себептен биздин кан тамырларыбызды өз акыбалына алып келишибиз мүмкүн без операции мына бул RG+ деген продукция менен. Жана бул RG+ деген продукцияга мынакей мусульманский сертификат, халал жана кошерный сертификаттарга ээ болгон. То есть бунун составында эч кандай ден соолукка зыян чочконун майы же спирт кошулган эмес, бул натуральный витаминдерден жасалган. Мына жерде составын полностью окуп чыксаңыздар болот, эмнеден жасалган, кантип жасалган. Вот дүйнө жүзү боюнча 10 миллиондон ашык адамдар ушул компания Foreverге катталган жана ушул продукциясын ичишет, и көптөгөн результаттар бар. Өзүбүздө деле результаттар аз эмес. Мисалы, бизде без операция порок сердцаларды жакшы кылгандар өтө көп, жаш балдардын порок сердцасына дагы жакшы таасир берет. Ошондой эле тахикардия, ишемический болезнь сердца, ошол жүрөк ооруларга дагы именно ушул алоэ вера жакшы таасир берген. И жана давление, низкий давление, высокий давленияга дагы RG+, гепатит Б, С, цирроз печениге дагы RG+ сунуштайбыз, себеби бул биздин каныбызды тазалап атат жана кандагы вирустарды жоготуп и иммунитетибизди дагы көтөрүп атат да. Ошондой эле азыр мынакей ковид болуп ооругандарга, ушул ковид болуп ооруп калса, ушул RG+тү күнүнө үч маал ичкенде аябай бат бутуна туруп кетет. Кээ бир адам бир ай ооруп жатат, кээ бир адам 10 күн, эң тез жакшы болгону бир жума деп койсок болот да. А RG+тү ичкендер 4-5 күндө эле восстановление болот. Ошондой эле ковидтен кийин жакшы боло албагандар дагы аз эмес. Ковидтен кийин мына бутун учуна баштап бүт мээге чейин кан тамырларды текшертиш керек, себеби майда майда тромбтор пайда болот экен, биздин кан айланышыбыз өтө начарлап калат. Ошондуктан обширный инфаркт жана память жоготуу деген ооруларга неме жолугуп атышат да ковид менен ооругандарга. Ошон үчүн ковидтен кийин дагы RG+тү ичүү өтө зарыл, өтө маанилүү бул. Вот боюнда барлар дагы, мисалы, канында вирус болсо, боюнда бүтпөй же болбосо боюнда бүтсө дагы тез тез выкидыш болуп, баласы ирип кетип, ошондой болуп кыйналган келиндер дагы аз эмес. Вот ошолорго дагы RG+тү сунуштайбыз, алоэ верага кошуп күнүгө ичиш керек, канды тазалайт. Боорду тазалайт, жүрөгүбүзгө пайда жана толгон бул жерде антиоксиданттар. Антиоксидант биздин клеткаларыбызга эң керектүү заттар. Бул деген биздин иммунитетибизди көтөрөт. Кантип аржыны кантип ичебиз? Мына ичинде мындай сашеден 30 бар, то есть бир айга жетет. Бир күндө бир эле маал ичсек болот. Буга алоэ вера согуна, мисалы, алоэ вера согуна где-то вот мынакей ушунча куйдум мен. Мына бул аржыны кошобуз, бир пакетигин кошом мен, и абдан абдан аралаштырышыбыз керек. Биринчи аралаштырып баштаганда көгүш, мына карагаттын цветиндей боло баштайт. Абдан аралаштырыш керек. Ичинде майда майда кумга окшогондун баарын эритишибиз керек. Анан ошондо бул кызгыл розовый цветке айланып калат. Бул ичип баштаганда эле биздин организмде уже иштей баштайт да. Биздин кан тамырларыбызга өтө жакшы жардам берет, өтө чоң жардам берет. Мисалы, биздин кан тамырларыбыз канча метр деп ойлойсуздар? Биздин кан тамырларыбыз 100 000 километр, 100 000 километр. Онун баардыгына укол же дары, же болбосо операция кылып өз калпына келтире албайбыз. Ошол себептен дагы биз ушул Аржи плюсту ичип турушубуз керек сөзсүз. Мына 30 жаштан кийин баардыгына сунуштайм. Жок эле дегенде бир жылда үч жолу алып ичип коюу зарыл. Себеби биздин кыргыздар койдун этин көп жейбиз, кой шорпону көп ичебиз. Ошондо биздин организмде холестериндер да көбөйүп кетет. Мынакей, мындай цвет болуп калат. Күнүгө эртең менен ушул Аржи плюс алоэни кошуп ичебиз. Даамы дагы өтө ширин, өтө таттуу, себеби бүт ягодалар да кошулган. Каныбызды жакшы чуркатат, кровообращение мощный болот. Жана ошондой эле бул биздин боорубузду, жүрөгүбүздү дагы жакшы иштеткенге жардам берет, клеткаларыбызды дагы обновление кылат и ошондой эле биздин каныбызга кислород берет. Бул өтө важный нерсе. Спортсмендер дагы алоэ вераны Аржи плюска кошуп көп ичишет, себеби бул жакшы кан айландырат жана булчуңдарды тез өстүргөнгө жардам берет. Операциядан кийин аябай слабый болуп, күчү жок болгондорго дагы Аржи плюс жана алоэ вераны өтө жакшы сунуштайбыз и өтө жакшы таасирлери бар. Кыскасы, биринчи очередь организмди тазалап атканда бир эле кишечникти тазалабастан, биз еще дагы кан тамырларыбызды тазалашыбыз керек, кан тамырларда холестериндерди эритишибиз керек да, каныбызды суюлтушубуз керек, кан жакшы айланыш керек, кан тамырлар дагы жумшарып кеңейиш керек. Ошого мынакей Аржи плюс жана алоэ вера өтө жакшы жардам берет. Бизде Vital 5 деген набор бар. Vital 5 набор боюнча ушул Ютубтан дагы менин каналыман көрсөңүздөр болот, кыргызча айтылган. Ал жерде дагы Vital 5 набор, бул биздин беш главный органдарга эң керектүү питаниялар кошулган. Ошол видеону да көрсөңүздөр болот. Жана айткым келет, мына бул Аржи плюсту низкий давлениясы барлар толук ичпеңиздер. Мынакей, мен азыр толук ичтим. Буну үчкө бөлүп ичкиле, үчкө бөлүп ичкиле. Кашыктын учунда эле, мына чайный ложканын учунда эле алоэге аралаштырып бир маал ичиңиздер. 10 күндөн кийин аз аздан дозасын көбөйтүңүздөр. Эмне себептен? Себеби бул сразу кан тамырларды расширять эте баштайт, низкий давление ого бетер түшүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан аз аздан дозасын көбөйтөсүздөр, анан нормага өзү келет, нормага келет. Бир сыйра козголушу мүмкүн, өйдө ылдый болуп козголот. Давлениясы высокийлердики бир сыйра түшүшү мүмкүн. Кыскасы, давлениясы бар, жүрөгү ооругандарга бир сыйра козгойт. Өтө коркунучтуу деле болбойт. Кээ биркилер козгоп өлүп калбаймынбы дейт. Жок, ондой нерсеге алып барбайт. Кичине ыңгайсыз болосуздар, бирок результатын көрөсүздөр. Эгерде давленияны лечить этпесе, жөн эле таблетка ичип жүрө берсе, анда ол инсульт же болбосо инфарктка сөзсүз жолугат да. Себеби кан тамырлар ничкерип, кан коюланып, тромбтор көбөйүп кетип атат. Башка вариант жок. Ошондуктан давленияны лечение кылыш үчүн бүт кан тамырлардын баарын тазалап чыгыш керек. 100 000 километр биздин кан тамырларыбыз. Майда майда капиллярларды кантип тазалайсыздар? Эч кандай укол же дары баардыгын тазалап бере албайт. Вот ошондуктан, мынакей, табигый, натуральный, ушунчалык укмуш продукция. Мына, жөндөн жөн Нобелевский премия берилбейт. Ферид Мурат деген ученыйга 97-жылы берилген. Ушул продукцияны ичип, ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр, оорубаңыздар, ар дайым жаш болуп, күлүп жүрсөңүздөр болот. Ошого алоэ жана Аржи плюс сиздерге себеп болсун. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эгер ушул продукция боюнча кенен маалымат алгыңыздар келсе, анда ушул видеонун түбүндө менин WhatsApp номерим бар, ошол жака жазыңыздар. Россиянын баардык региондорунда бул продукцияны алса болот жана Кыргызстандын баардык область, баардык райондоруна чейин бул продукциялар жеткизилет. Бул Forever компаниясы 170 мамлекетте легалдуу жана официалдуу түрдө иштейт. Ошондуктан бул продукция бренд, дүйнө жүзү боюнча колдонот. Мына, бүркүт, алоэ вера көтөрүп кетип аткан бүркүт. Баардык продукцияларыбызга ушул брендовый сүрөтүбүз бар. Бул деген дүйнө жүзү боюнча таанымал, ушунчалык сапаттуу, ушунчалык касиети күч жана натуральный, табигый, эч кандай зыяны жок, өтө эффективный продукция номер один. Азыркы учурда канча компания болсо дагы, дүйнө жүзү боюнча номер один продукциялар болуп аткан бул Forever алоэ веранын продукциялары.